Дагы бир чоң ат. Өткөндө жими кутуруп аткан атты. Жими кутурду бүгүн, э. Жими кутурду. Сен кыйкырсаң, токтот мууну. Дагы бир чоң ат. Өткөндө жими кутуруп аткан атты бүгүн багыштан тартып атабыз. Узак аканын аты. Чоң ат издегендер, азыр мунун маалыматын толуктап, тактап алып берейин. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, видеонун жүрүшүндө маалыматты толук беребиз. Узак ака, ассалам алейкум дагы бир жолу. Атты бүгүн сатууга чыгарып атабыз. Маалыматын берип коесузбу? Жашы, бою, теги, баасы боюнча. Бою аттын 1,70 бою. Жашы 3 асы. Үйүрү бар. Улагы ушу табын тапсаң барып атат, табын таппай калсаң, барбай атат. Анан дагы эмне, өткөндө улактар бар, сенин видеоңдо болуш керек. Ушу Баягы Жими ака салып атканбы? Ушу табын тапсаң, ушу мен табын таба албай атам да, бир себепкерлер болсо, табын тапса барат может. Ha, жакшы экен. Айгыры бар, а? Ай, үйүрү бар, үйүр бир жыл үйүрдө жүргөн. Буту, кол, ден соолугу жакшыбы, аке? Буту, колу, ден соолугу баардыгы жакшы, немеси, жеп ичиш баардыгы жакшы, неме, тебеленген жерлери бар, буттарын тартып көрсөткү. Тебеленген жерлери бар. Жакындан дагы тартамын, бирок өтө чоң, өтө сындуу, жоон ат экен. Баасын канча дейсиз, Узак ака? Баасын ушу келгенге жараша эле 600 000. 600 000. Жакшы экен. Бери кайтарчы. Ушундай токтотуп турчу. Көзүндө агы бар экен, а? Ооба, көзүндө агы көрөт бирок. Маңдайы. Бу төштүн кенендигин карачы, муну айгыр салсаң деле, бир суусар тебетейди кийип алып, жыйында минип жүрсөң деле көрктүү экен, а? Арт жактары, сыны башы, баягы эшиктен жарайт дегендей, пешенеңер болуп, табын табып жарап кетсең, өтө зор экен. Чоңдугу, сыны боюнча. Көкүрөк, төштү карачы кенендигин. Арт жактары, о, туякта дебеленген экен, ак жерлери, аркасы. Нары кайдачы, Эрлан иним? Айда, чатка кара. Болду. Ошол жерден оңго солго кайрып көрсөтүп коесуң, а? Айгыр коюп бээни кылдайм десеңер дагы, мынакей так ачык маалыматты берип атабыз. 600 000. Кеми бар экен, жакшы эле. Болду, иним. Узак ака, номеруңуз кандай эле? +996 551 551 88 88 88 88 20. 20. WhatsApp прямойуңуз бар, э? WhatsApp прямой бар. Булат багышта. Жалал Абад областы, Сузак району, Багыш айылы. Жылай болуп, чындап жерге кирип кетти да, жер тизесине жылай болуп атат. Өзү айдоо жер экен. А, тойдун ээси өзү кетти. Ак калпакты кийип, атты кагып жетип алды, бирок аты жакшы экен. Бекболот ордунда экен, а? Кычкач экөө. Калмак сындыктар Кубат. Бир-бирде экен. Москвада дагы бир-биринде, Улакта дагы бир-биринде экен. Жими кутурду бүгүн, э. Жими кутурду. Сен кыйкырсаң, токтот мууну. Шерик экөө кайшылашты. Чоң аттар ортого кирип алды уже. Манас, Марат, Мол. Секин секин, абайла, абайла. Абайла, абайла. Жылып жылып туруп элешат да азыр бирөөсүнөн. Бирок кыргыз аттар алат, баары иш кылат.